Согуш башталганга чейин Буча Киевден 40 мүнөттүк аралыкта жайгашкан гүлдөгөн жана жайлуу шаар болгон. Орустардын басып алуусунун натыйжасында жүздөгөн үйлөр талкаланып өртөлгөн. Важный момент заключается в том, что много мест, много обычных каких-то жилых домов, по которым они стреляли просто так, потому что у них была возможность. Это ж Гостомель, да? Это, да, Гостомель. Вот, к примеру, тоже с левой стороны дом, который, видите, окон нету, следы от разных пуль и так далее, крыши нету, оно сорвано все. Какой смысл был по нему стрелять? 2022 жылдын июль айында кыргызстандык журналисттик тобу Бучага жеткенде көчөлөр согуштун кесепеттеринен тазаланып, шаар жетекчилиги жоготууларды эсептеп жаткан болчу. Тут важливо цей етап, ця презентація не стільки з позиції визначення вартості руйнації, як самої фіксації руйнації об'єктів, які були уражені російськими військами. Кыйроонун мындай эсеби заманбап методдор боюнча жүргүзүлгөн. Спочатку рахувалося все по будинкам, потім рахувалася вся площа кожного будинку, і тоді ми знали оптимальні дані про загалом, що є в Бучі, які є будинки. Паралельно літали дрони для того, щоб це все аналізувати саму руйнацію. І таким чином ми зрозуміли, які будинки як зруйновані. Ушул эле методика Украинанын башка кыйраган шаарларында жана айылдарында зыянды эсептөөнүн негизин түзөт. Україна вже подала і ще подасть десятки, можливо, і сотні позовів у різних юрисдикціях для того, аби стягнути з Росії, російських олігархів активи і компенсувати громадянам і бізнесу ті збитки, які понесені від російської агресії. Бучанын тургундарынын адамдык азап кайгысын албетте эч кандай акча толтура албайт. Алардын дээрлик ар биринин шаарды басып алуу учурунда курман болгон достору, туугандары, тааныштары болгон. 6 числа еще был интернет, и я прочитала на Фейсбуке, что пропал наш друг парень. 6 числа выехал на велосипеде и пропал. Вот. Это 6. Вот. Но он вот как раз Яблонька, вот тот край, где больше всего жертв. И мы уехали 12-го, никаких новостей о нем не было. А потом уже... Еще, наверное, мы были в эвакуации, то есть я увидела пост, что есть тело, похоронил просто человек парня с длинными волосами, может, кто-то искал. И как-то пишут все, нет, никто не искал. А я-то помню, говорю, нет, искали вот такой-то, такой-то. То есть парню прострелили ногу, этому Ярику, потом заставляли встать на колени. Он, естественно, говорил, мне больно, не надо, его застрелили в затылок. Еще у нас один друг пропал, его даже не нашли, он тоже участвовал в обороне, а потом, когда уже вошли, началось больше, уже прекратилось наши защищаться, он начал хлеб печь, то есть хлеб развозить и печь. Вот, и за ним мы уехали, и буквально, по-моему, на следующий день или через день нам сообщили, что за ним пришли, у него жила женщина с ребенком, квартиру, дом снимала, частный. И что, очень били и увели вместе с другими еще какими-то. Айрыкча жакында курулган континент турак жай комплекси жабыр тартты. Именно здесь, на этом комплексе, 21 день жили русские оккупанты. Они держали в заложниках людей. Здесь стояла их техника. Они здесь спали, отдыхали, выезжали, стреляли в сторону Ирпеня и обратно возвращались в комплекс. Оккупация башталгандан тартып эле Бучада жергиликтүү адамдар набыт болду. В этот дом попали с БМД, боевая машина десанта, 2 снаряда. Увидели, что там был человек, и там просто человек смотрел в окно, увидев танки. Вы представляете, идет колонна 3 часа. 3 часа шла колонна вот здесь вот. И люди все перепуганы. 27 числа еще ж никто же не мог ожидать, что они так быстро дойдут до Бучи. Бирок орус аскерлери Бучага утукташканда карапайым калктын абалы кескин начарлап кеткен.
Оккупация болгон күндөрү казакстандык укук коргоочу Константин Гудаускас өз өмүрүн тобокелге салып, Буча шаарынан 200дөн ашуун адамды куткарып чыккан. Я привез гуманитарный груз, и был район, где мне не разрешалось эвакуировать, а можно было только пакеты с едой закидывать во дворы, где висела белая ткань на воротах. Это частный сектор. Я подъехал на пятачок такой, как бы развилку дорог, поставил машину свою, открыл дверь и начал эти пакеты брать и разносить по улице и закидывать просто через забор. Когда я вернулся в машину и сел за руль, я тронулся. И вы знаете, вот когда ты заходишь в комнату и чувствуешь, что ты в ней не один. Вот у меня такое же чувство было. И когда я повернулся назад, я между задним сиденьем и передним сиденьем вот на поликах, на полу увидел маленькое такое крохотное тело в какой-то непонятной одежде. И вот то, что меня просто вот пробило, это были глаза этой девочки. Они были настолько замучены. Вот я не видел такие замученные глаза ребенка нигде, никогда. Ни в какой видеохронике. Знаете, они были настолько выплаканы, и она вот этими сухими слезами и таким дрожащим голосом просто попросила меня, сказав: «Спасите меня, пожалуйста». И вот от первого украинского поста после оккупированной территории до Киева более 100 блокпостов было. И там были большие очереди. Это занимало 3,5-4 часа. И вот она мне на телефон рассказала всю эту историю. Как она вышла с мамой из Бучи, чтобы проведать бабушку в Ворзеле. Ворзель-Буча — это практически одна территория, там они уже срослись. Это не так далеко, и их забрали русские вместе с мамой. Они привезли их в Ворзель, в подвал. Сначала они их привязали, а ночью, напившись, они пришли туда и на глазах у матери насиловали ее дочь. И так было 10 дней. Где-то на 5-й день матери прострелили ногу, потому что она кричала. Она кричала даже сквозь завязанный рот. И дочь видела, как умирает мать, истекая кровью. Потом в этом же подвале был убит подросток. Сейчас девочка находится на реабилитации. У нее очень тяжелое состояние психического здоровья. Киев ресторандарынын тармагынын ээси Игорь Деревяга Буча шаарынын тургуну. Ал да басып алуу учурундагы жүрөктү титиреткен окуяларга күбө болгон. Российская пропаганда каждый день нам заявляет и говорит, что Буча это инспирировано самими украинцами. Ничего там не было и ничего не происходило. Что бы вы им ответили? Знаете, у меня напротив убили 2 соседей. Одного и другого. Одного убили дома, другого убили на улице, когда он пошел за водой. Это абсолютно мирные люди. Абсолютно мирные. Поэтому я не знаю, какая здесь может быть пропаганда, если это тысячи людей видели собственными глазами, которые могут это подтвердить на любых судах и везде это все рассказать. Бучадагы өрттөлгөн унаалар чогултулган жер бул коркунучтуу окуяларды тастыктайт. Вот такие вот пули находили в машинах. Мунун баарын көргөндөн кийин бир гана жүйөлүү суроо туулат. Если нет никаких военных объектов здесь, какой был смысл стрелять? А откровенно говоря, это загадка абсолютно для каждого. Потому что они стреляли вообще по всем. И по машинам, и по домам, там, где не было вообще военных. Издевались над людьми, а смысл этого был непонятен. BBC'нин маалыматына караганда, Орусия оккупацияланган айда Бучанск аймагында 1000ден ашуун жакын тургун набыт болгон. Бул атайын даярдалган нерсе болгонун орус пропагандасы тастыктайт. Надо до конца уничтожить всю энергетическую инфраструктуру Украины, погрузить ее в 16 век. Надо уничтожить мосты, которые ведут через Днепр. Надо уничтожить тоннели, по которым входит железная дорога с территории Европы. Я считаю, вот это надо делать. Кандай кырдаалда согуш алып баруу мыйзамсыз болушу мүмкүн. Биринчиден, мисалы үчүн жай тургундарды согушка эч тиешеси жок, жоокер эмес, аскер эмес жарандарды аткылоо. Ошолорго карата согуш
аракеттерин жасоо. Бул өзгөчө акыркы кезде баса белгиленгени бул мисалы үчүн аялдар менен жаш балдар же кары картаңдарга болгон аракеттер эң кабыл алынгыс, жол берилгис согуш ыкмалары деп эсептелинет. Андан сырткары жай турмушка тиешелүү болгон керек болгон инфраструктураны талкалоо, ошол эле энергетика түйүндөрүн, ошол эле ооруканаларды, бала бакчаларды, мектептерди талкалоо бул согуштун мыйзамсыз түрдө алып барылышынын мисалдары. Мындай аракеттерди терроризм деп атайбыз. Эң эле элдин баарысын титиреткен, жүрөктү эзген мисалдар, мисалы үчүн ошол Буча, кичинекей Буча деген шаардан чыкты. Ал жерде жай тургундарды да өлтүрүү, жөн гана шаарды талкалап салуу, өлүктөрдүн да үстүнөн канжаган адамдыкка жатпаган иш-аракеттерди кылуу менимче ошол жерде көрүндүк. Бучадан сырткары канча дагы эмнелер, Мариуполь шаары кандай болгонун, ал жердин тургундары эмне болгонун көрүп жүрөк канайт. Анан эң эле акыркы кездерде ушул Украинада бүткүл чоң эле мамлекеттин бардык шаарларына, дээрлик бардык шаарларындагы ушул жашоо турмушка ылайыкталган керек болгон инфраструктуралык шарттарды бузуу, ошолорду аткылоого алуу, бул менимче баарысы топтолуп келип, ушул Россиянын тараптан болуп аткан согуштун мыйзамсыздыкка, адилетсиздикке толук ашып жаткандыгын, ошондой сапаттарга ээ болуп аткандыгынын белгилери десек болот. Бул согуш бүтөөрү менен азыр көптөн көп элдер айтып келет, ошол согушту баштагандар, жоопкер кишилер Нюрнберг сотун сыяктуу соттолушу керек деп. Экинчи дүйнөлүк согуш бүткөндөн кийин баарыбыз эстегенде Нюрнберг деген атайын трибунал согушка карата, согуштун жоопкерчилигине карата уюштурулган сот иши болгон. Менимче бул жөн гана сөз эмес, жөн гана бир адабий сөздүн түрү эмес, бул чындап практикалык түрдө керек болчу нерсе. Анткени согушту алып баруунун дагы өзгөчө мыкачылык менен алып баруу бул менимче жөн гана боло жүрчү согуш кезинде боло турган нерсе катары каралуусу бул өтө кооптуу, туура эмес болмок. Согуш Украина элинин мекенчил сезимин болуп көрбөгөндө өсүшүнө жана элдин бекем биримдигине өөлгө түздү. Украинанын бир бөлүгүн убактылуу басып алууга болот, бирок ар намысы жана эркиндиги үчүн күрөшүп жаткан элди жеңип чыгуу мүмкүн эмес.